Алейкум, дыйкандар! Бүгүн 2 декабрь 2025-жыл, Ноокат району, Жийде айылы. Бир досумдун полясыга келдик. Досум малина эгип атат, буюрса, ошо ашарга келдик. Мынакей, мына көчөттөр, бул жерде яма бар. Күн мына жактан чыгып, бул жака батат, ошон үчүн жөөктөрдү мындайга тартып атабыз, буюрса. Мынакей, жөөктөрдү ушундайынан тартып атабыз. Бул жагы жол болот, 3 метрлик жол. Мына жактан жанагы трасса кетет, буюрса, капельный болот. Мынакей, ушундай. Ушул күндө деле малина эгилип атат азыр, бирок жерде нымдуулук жок. Жери жакшы эле чыкты, жер жумшак. Эки жолу трактор айдады, бир жолу фреза салынды. Фреза дагы эки жолу жүрүп берди. Мына жер кургак болгон үчүн кесек чыгып, ошон үчүн кайра кайра эки жолу жүрдү да. Буюрса, жер жакшы. Биз жөөктөрдү мындайынан тарткан жокпуз, капельный болгон үчүн мындайынан тарттык. Себеби күн тийиш эмеси эме болуп калат. Мисалы, бул жактан бул жака күн бул жактан чыгып, бул жака батат да. Ошондо эртең менен бул бетине күн тийсе, түштө ортосуна жерге күн тиет. Жер өзүгө керектүү тапты алат, жылуулукту. Анан түштөн кийин бул жагына күн тиет да, ошондо ожог азыраак болот. Анан мына жөөктөрдү бир аз кыйгачыраак алдык, бир аз эле, чтобы вдруг капельный созулуп кетсе, арыктан сугарып турганга мүмкүнчүлүк боло тургандай кылдык да. Бирок бир аз эле кыйгач. Ошондой, туугандар. Ушул күндө дагы малиналар эгилип атат. Көчөттөр саналып эле калды. Заказ кылып жетишип калыңыздар. Буюрса, көчөт керек болсо, байланыша бересиздер. Номерибиз 0503 33 53 93. Бул бассейн, трасса, магистраль трасса ушул жерден тартылат. Мынабы бул бассейн ушу 20 сотук жерге жетет, тереңдиги 2 метрден бир аз тереңирээк. Бул жагы 6га 4, 6га 4 метр яма. Ошондой, туугандар. Бизди ушундай кеңештер керек болсо, кайрыла бересиздер. Билгенибизди үйрөтөбүз, билбегенибизди сиздер үйрөтөсүздөр. Буюрса, чогуу ийгиликке жетебиз. Ассаламу алейкум.